Орозу бул адам баласы жаралгандан тарта келе жаткан ибадаттардын бири. Улуу Рамазан айында орозу тутуу менен адамдар өздөрүн сабырдуулукка үйрөтүп, жан дүйнөсүн, денесин тазалайт. Бул орозонун касиети ушундай, бул Алла Субханаху ва Таалянын нурдан жаралган периштелерине окшошуу бар да. Анткени периштелер жебейт, ичпейт. Жеген, ичкен менен бул сыймыктана турган нерсе эмес, анткени бул айвандар деле шектеш. Башка айвандар деле жеп атат, ичип атат, бирок кыйынсынса мен жедим, ичтим деп айвандар деле шериктеш. Алдан көп жейт, инсандан көп жеген айвандар бар. Кит деген канча жейт? Инсандан даамдуу күн сайын ошо свежий эттерди жеген арстандар бар, буларга эмес. Жебегендик сыймыктана деген да, ачка жүрүүчү. Айлардын султаны болгон бул айда адамдар бири бирине жардам көрсөтүп, фитир садакаларды берип, жаман нерселерден арылуусуна шарт түзүлөт. Ал эми орозо тутуунун негизги эрежелеринин бири булар. Бул атайы ислам дининдеги орозо таң атканынан баштап күн батканга чейин үч нерседен тыйылууну айтат. Жегенден, ичкенден жана ак никесинде жубайына жакындагандан. Бул эми жалпысынан алганда, бирок акыйкаты бөлөк. Орозонун эрежелерине баш ийүү дегендик бул бүткүл денени орозо карматуу. Ошол эле жаман нерселерди көрүүдөн, ушак айтуудан, бирөөгө зулум келтирүүдөн алыс болуп, мурун менен кулакка суу кирип кетүүсүнөн этият болуш керек. Кыргызстан элин баардыгын кутуктаймын. Алла Таалам бул Рамазан айдын кутун, берекесин, нурун бар элибизге насип кылсын. Туткан орозолорубуз, кылган кайрымдуулуктарыбыз, ооз ачарлыктарыбыз, фитр садакаларыбыз Аллахым кабыл кылсын. Мындан сырткары аял затына орозо маалында да жеңилдиктер берилет. Эгерде баласы ооздон тамак жей турган болсо, чайнап бергенге уруксат, болгону жутуп албоо керек. Тахмина Кенжебек кызы, Алтынбек Коңшбеков, Гүлчоро Казымкулов, Нью ТВ.